Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Амансыздарбы, сак саламатсыздарбы? Бүгүн биз сиздерге кечки салкында сатыла турган кочкорлорду көрсөтүп беребиз дачасуда. Биринчи номердеги кочкор. Бир четтен көрө бериңиздер, жаштарыны, параметрлерин айтып, сурап билип, чекеден бааларын айтып кете беребиз. Кызыккандар болсо, көрүп коюңуздар. Мынау кочкор, биринчи номердеги кочкор. Канча жаш? 2,5 жаш. 2,5 жаштагы кочкор экен. Герместин линиясы. Линия Гермес дейт. Бою, кулагын өлчөйбүз э. 2,5 жашта, линиясы Гермес. Ама түн оңайма. Бол. Тамагын мүйүнүн карасаң жетпейт. Канча экен бойлор? 98. 200 э, көрдүңүздөр кочкордун боюн. 2,5 жаш. Эми Жүнү жакын эле кыркылды жүнү э. Жүнү жакында алынды. Кулагы мына кольцо, мына үстүн басып тур. Мына кулагы 20. Тишине көрсөтүп берейин. Болор. Ошо алты тиш болсо керек э. Алтынчы тиштерин чыгарып баштады да уже. Мына. Алтынчыларын көрдүңбү? Чыгарып баштапты. Болду. Урукка. Кочкор улан дегендерге. Зор вариант да. Омураларын карасаң, өздөрүнүн белдин түздүгү, өңү, чистотасы. Машалла. Бою под метр, кулагы 20 э, көрдүңүздөр, Герместин линиясы. Болду. Ушул жерден келип көрүп алсаңыздар дагы болот. Баасын канча коесуз? Баасын 100 деп атам. 100 000 сом, туугандар, баасы. 100 000 сом. Бул болсо экинчи номердеги кочкор, Стариктин линиясы экен. Жашы канчада? Жашы 2,5 жаш. Жанакы менен тең бе бул дагы? Ооба. Жашы 2,5 экен. Сөөктүү кочкор. Мунун да жүндөрү жаңы кыркылган, көрүп коюңуздар. Мына. Куйруктары. Не, айландыра бер. Параметрлерин өлчөгөн эмессиз э? Азыр өлчөп көрсөтүп беребиз. Болду. Тарт өзүң ата. Колдонуп кочкорубуз. Линия Старик. Мына. Көрдүңүздөр, кочкор. Ары бери оң эле сүрөт болуп атпайбы? Мына кулагын жайгашкан жерлерин көрүп коюңуздар. Мына э, мына башынын формасы жакындан. Көрдүңүздөрбү? Төштөрү. Кел, тарттың параметрлерин. Сен мага башын түз өтөп койгон эми. Жүн түз эле кармап туруп алды. Мына. Канча? Кой. Мына. 96 ушундай экен да бою. 96. 95, 96. Кулакка кой. Бул да почти 20 экен э. Тишин көрсөтөйүнбү? Кокосун карачы. Алты тиш, алты. Муну канча коебуз баасын? Бул эле 100 000 дейбиз. Бул да 100 000 сом, туугандар. Мына жоондуктарын кара. Баарынын жоондуктары. Көкүрөгү. Мына мындай торчать этип чыкпайт. Түз кетет. Омуроосу да кенең да. Боюн узун. Бул үчүнчү номердеги кочкор, эки тиш, светлый кочкор. Жүнүнүн тазалыгы дагы башкача экени билинет э. Көзүңүздөргө көрүнүп турат да. Анан куйругунун разрези өтө четкий, көрдүңүздөр. Жакшы куйрук экен э. Куйругу, өңү жакшы экен. Эки тиште. Эки тиш. Ол эки тиш. Француздун линиясы. А, француз линия э? Мартовский да. А, бул. Бою 93, кулагы 20. Бою. Азыраак болуп атпайбы? Акма кулак. Көрдүңбү? Светлый кочкор. Кулагы 20, бою 93. Азы болуп эле. Эме болуп атат да, местосы. Беттери агыш, кулагы агыш, мына төштөрү, колтуктары, курсактары, аркын колтуктары аппак болуп турат. Мына, куйругунун ичи дагы аппак болот да, светлый кочкордун белгиси. Мына, могул жактары полный аппак болот, э. Көрдүңүздөр, светлый кочкор экен. Мунун баасын канча коесуз? Мунун баасын 100 коебуз. Мунун баасы да 100 000 сом экен, туугандар. Француз линия, э? Ооба. Француз линия. Мурат Гасановдун коросунан чыккан. Мурат Гасановдун коросунан чыккан. Эки тиш бул дагы, эки тиш кочкор. Ондай кочкор, көрдүңүздөр. Самолет учту го, аэропорттун жанында дедик го жана. Разрези бар, куйруктун формасы жакшы, көрдүңүздөр. Азыр параметрлерин өлчөйбүз. Бул граф линия бекен ушунда, э? Линия граф. Болду. Бул жапайы сыяктуу экен, э? Бош жүрүшөт да. Канча? 93, 92, 93. Булакта. 90 менен 95 аралыгы экен да. Ошо. Мына жактан мына 3 метр. Канча экен? 19,5, 20, 20. Тишин ачып коеюнбу? Мхм. Ач. Эки тиш экен, э. Болду, чөп. Мунун баасын канча коесуз? Мунун баасын 55 000 деп коебуз. 55 000 сом. Мурат Гасановдун коросунан чыккан графтын линиясы. Айда коеюнбу бул? Бош жүргөнүнө бир көрүп коюңуздар. Это Бул бешинчи номердеги кочкор, козу тишпи? Коюш, августта туулган. Былтыр августтабы? Титаниктин линиясы, мына совхозубузда Титаник бар го. Ошонун небереси. Титаник. Мына, көрдүңүздөр, былтыр августта туулган, почти 11 ай, 12 ай болуп калыптыр уже, э. 1 жашка чукулдап калыптыр, э, буюрса. 1 жашка болот. Жаш кочкор издегендер бар, мындай койлорума коем көбүрөөк техничный кочкор, мына, 1 жаштын төгөрөгүндө дегендер болсо, мына, көрүңүздөр, э. Мында жүнү жаңкыр кылдыбы, э? Жүнү жаңкыр кылыптыр, э, баарынан. Жүнү чыгып кеткенде кыртып салдык эле. Ол козу тиш экени көрүнүп турат. Параметрлерин өлчөйбүз. Канча көрсөтүп беребиз? Көрсөтүп атам. Мына, түз ат. Бол. Канча? 90го жетип жетпейт экен бою, мына. 89 экен, э? 89. Ну, эми 1-2 сантиметр эч нерсе болбойт го баягы. Өзүнүн жашына. 90го чейин экен бою. Параметри зор да. Мына жерин үстүнө. Булар 20. Мына помпасын карасаң. Ушундай көздөрүнөн очки башталыптыр, э, агарып. Козу тиш экен, э. Болду, бошот козуң. Чечип койсоң. Эмени да бошотуп коелу. Барып барып иштеп болот да. Алтынчы номердеги кочкор, туугандар. Жаш кочкор, козу тишпи? Козу тиш, октябрда туулган. Баягы экинчи номерде чыкты го кочкор. Ошонун баласы. Экинчи номерде чыккан кочкордун баласы экен, туугандар. Жаш кочкор, э. Линиясы. Октябрда 1 жаш болот экен. Линия старик болуп калат ошондо бул дагы. Куйруктарын көрдүңүздөр. Атасы мындай да. Оп, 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 карма, качып бар. Ары качып кетти, э. Мына, бир четтен төш, моюндарыны, кулак баштарын ушул жерден жакшылап көрүп коюңуздар. Бойлорун өлчөсүн. Муну бул жактан койду. Боюм примерно 85 да. Кулагы жакшы, жакшы экен. Көздөрүнүн айланасы агара баштаптыр, э. Светло рыжий болот. Болду. Тишин көрсөтүп коелу. Козу тиш болуш керек, көрүнөр эле. Тиш. Болду, козу тиш экен, э. Төштөрү мына. Бошото бер. Коелу. Мындай. Жаш кочкорчик. Айда кой. Мына.